Жалал Абадтын элдери, садак болоюндар, жаным биргелерим, баарыңар тынчсыңарбы? О, садак болоюндар! Садыр ким? Мына Садыр. Дагы мени карап кой, чырагым, лампочкам. Мага келгенде эле айтып болбосуңдар, турайынчы, онан жакшы келип алдым, кыйналбай. Үй бүлөң, бала чакаң, тууган уруктарың, эли журтуң тынчпы? Тынч. Тынч болсо эле болду. Кудайга шүгүр. Деп биринчи тынччылыкта садак болоюн, жаным биргелерим. Санаага батып, саргайып, көптөн күткөн күнүбүз келди. Садыр ким? Садыр президент. Садыр ким? Садыр элдин келечеги. Ташиев артында иштегендер, мына жерде жанатан бери кишилер эле сүйлөйт, киши сүйлөйт. Бул жигиттерди ким төрөгөн? Лениндей уулду ким төрөгөн? Садырдай жигитти ким төрөгөн? Биринчи Садырды төрөп чоңойткон ата энесине таазим, акыретте чогуу болоюн деп мен сыймыктанам. Жанатан бери такыр аялдарга сөз бербейсиңер. Мени канчалаган аялдар сөз бербейт дейт. Бул Садыр садак болоюн, элдин тагдырына жаралгансын. Эми бизди уят кылбай, тарыхта кала тургандай болуп иште. Карачы, жаш баладай кандай сонун бактылуу болуп сени колдогон элдер баары сен деп келдик. Тынч бол, жаным, мен сага узун өмүр каалайм. Адамдардын баарына Алла ыраазы болсун. Рахмат.